Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм Майрамбек Луран, жашым 18де. Азыркы учурда академиянын мамлекеттик жана муниципалдык багытынын биринчи курсунун студенти болом. Бош убакытымды көбүнчө спортко, өзүмдү өнүктүрүүгө, тил үйрөнүүгө, китеп окууга жумшайм. Мен сыймыктанган ийгиликтерим булар төмөнгүчө. Биринчиси, Малайзия өлкөсүндө англис тилин үйрөнүүгө толук кандуу грант утуп алганбыз. Жана ошондой эле жаштардын өнүгүүсүнө салым кошкондугум үчүн жергиликтүү муниципалитеттин колунан ыраазычылык кат алгам. Ошондой эле быйыл президенттикке талапкер болгон ментор Бабур Төлбаевдин колунан сертификатка ээ болгом. Академияга тапшырганымдын башкы себеби болуп, мектеп жашыман баштап мен аябай кыялданчумун. Жусуп Абдрахманов, Төрөкул Айтматовдордой кыргыз элине чын жүрөктөн салым кошууну көздөп, ошол максатта мамлекеттик жана муниципалдык багытын тандадым. Билим гана адамды эркин жана бийик кылат. Мен жалпы студенттерге кайрылмакчымын: билим алалы деп. Себеби ар бир инсандын жүрөгүндө көздөгөн максаты бар. Ошол көздөгөн максатына жетүү жолу бул бир гана билим жолу экен. Ошондуктан ар бирөөбүз мейил жерибиз сыймыктанган, мекенибиз сыймыктанган, чыныгы татыктуу инсандардан бололу. Терең урматтоо менен, ГМУ тайпасынын биринчи курсунун студенти Майрамбек уулу Уран.